Бул өмүргө адам болуп жаралып, баштан өттү баё сезим, балалык. Баткак кечкен андагы кез азыр жок, бардыгыбыз туш тарапка тарадык. Ата көрсөк алкыш менен баталып, алыс эле бизден кайгы капалык. Айылыбыз чаң корунуп турса да, адамдардан сезилчү эле тазалык. Кызыл тартып күнгө күйгөн жүзүбүз, кызык эле анда көргөн түшүбүз. Чурулдаган бир топ балдар чогулуп, чүкөң ойноп корочу эле күчүбүз. Кой кайтарып уяйдамай ишибиз, коктуларда калган чыгар изибиз. Алып келсем омпосуюн энекем, ал олончу кубангандан ичибиз. Түшчүң элек айылдагың арыкка, сүзчүң элек каршың аккан багытка. Кезиңер деп ойноп күлчү, кубанчу кеп айтчу эле кемпир менен абышка. Эмнегедир түшүн алган эмесмин, эх, балдар деп үшкүрүнүп калышса. Байкуш жандар бир үшкүрүп алган го, балалыгы калган үчүн алыста. Ал убакта таш дегеле мончобуз, апам жуунтам дегенде эле коркобуз. Ары бери качып колго карматпай, андан үйдө башталчу эле чоң согуш. Акыр көнүп апам 2-3 чапканда, азап эле түшкөн сындуу капканга. Корок эле койчу мени жуунтуп, короч эмес азыркыдай акчамда. Эшек минип тезек терген күндөрүм, кызыгы жок акча байлык дүйнөнүн. Көз алдыма сүрөт болуп тартылат, коктуларда кой кайтарып жүргөнүм. Ачык болчу кучагыдан эшиги, андан эч ким бекитчү эмес үйлөрүн. Нан түгөнүп калган кезде үйүмдө, кошунада бар деп калчы түңүлбө. Бир нан берип турсун дедиң апам деп, мен жүрчү элем кошунамдын үйүндө. Жалгыз нандын кесип берген жартысын, жан дүйнөсү толгон экен шүгүргө. Кошунадан нан алганды мындай кой, үйлөрүнө кирбей калдык бүгүндө. Тоого барып терчиң элек карагат, толгон токой бадалдардын аралап. Бир чаканын толгонуна кубанып, биз ал ишке кылчуң элек канагат. Ошол кезде денибиз сак саламат, ойлоп көрсөм конгон сындуу мага. Жүрөгүм ак аруу кезим турбайбы, жүргөн менен чырпык минип сабалап. Ачык болчуң адамдардын кабагы, жаркып турчу жарык күндөй жамалы. Ал убактын асыл эле адамың, азыркынын жакшысындай жаманы, азыркынын жакшысындай жаманы. Улуулардын жолун тосуп кесчү эмес, улууларда жаман нерсе дешчү эмес. Тепкен адамдарды көрчү элем, кишилердин азыркыдай тепчү эмес. Адамдар аз ал учурда кепчү эмес, апа келер кыйындыкты сезчү эмес. Анда боз үй чечкендерди көрчү элем, азыркыдай кийимдерин чеччү эмес. Куратып жез самордун түтүнүн, бизге айтып кептеринин түзүгүн. Дем күч берип мендей эрке балага, деп койчу эле айланайын күчүгүн. Бөлүп берип көмөч нандын бүтүнүн, байкуш апам өзү жечи күкүмүн. Карегимден тең айланып турчу эле, карыгандан аламын деп түшүмүн. Таңкы 7 сепаратор дырылдап, сүт тарчы элең, апам жалгыз кырырдап. Жылуу төшөк коюнунан тура албай, мен жатчу элем эркеликтен кыңылдап. Апакемдин буркулдаган жармасы ден соолукка тийиптир го пайдасы. Ойноп келсем достор менен эшиктен, дасторкону кадимкидей жайначу. Улам улам балалыктан алыстап, улууларга жакындадым карыштап. Андагыдай аруу кездер азыр жок, аттиң алды кайда калды табышмак. Андагыдай толуп ташпай дарыяң, азайгандай акыл айтчу карыя. Ар намысты төмөн коюп, бул кезде ар бир ишти кылчу болдук жарыя. Анда оюн айфон менен алмаштың, азыр бизге толгон бале жармашты. Эшикке чыгып ойной турган бала жок, эч көтөрбөйт жер төшөктөн жамбашты. Ал кезектен оюнчукту чаң бастың, ата эне да билет уулун алдашты. Кола берип ыйлап жаткан балага колдоруна телефонун карматты. Азыр бизге жетпегендей арулук, астыбызда тепселгендей баалуулук. Бала кездей чын ниеттен иш кылсак, бардык нерсең оңолчудай жаңырып. Бала кездей аруу болоң албадым, балалыкты жүргөн менен сагынып. Уурдап алган баю сезим куракты, убакытка кетем кээде таарынып. Уурдап алган баю сезим куракты, убакытка кетем кээде таарынып.